Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети башкы прокуратура тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында Бишкек шаарынын мурдагы мэри Кубанычбек Кулматовко кылмыш жаза кодексинин коррупция беренеси боюнча айып такты. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүдө айтылгандай, Кулматов 2014 жылы Бишкек шаарынын мэри болуп турган учурда Бишкек жебин модернизациялоо долбоорунун алкагында Кытайдын TBA компаниясы тарабынан берилген 2 млн АКШ доллар грантты мыйзамсыз иштеткени аныкталган. Эки мектеп куруу максатында берилген гранттык каражаттарды Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн карамагынан Бишкек шаардык мэриясынын карамагына Калсордо жаңы конушунда мектеп куруу маселеси орчунду деген жүйө менен чыгарып кетип мыйзамсыз кол койгон. Кулматов Альта Групп жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчилиги менен жең ичинен сүйлөшүүлөргө барып, сынагы жок эле кытайлык компаниядан 1 млн АКШ доллар өлчөмүндө каражатты түздөн түз ошол жеке компаниянын эсебине которууга жетишкен. Мындан сырткары Калсордодогу мектепти аягына чыгаруу үчүн шаардык бюджеттен кошумча 100 млн сомдон ашык акча бөлүнүп берилген. Учурда сөз болуп жаткан аткаруучу курулуш компаниянын жетекчилеринин бири УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилгени белгилүү болду. Кечээ күнү болсо айыпталып жаткан Кубанычбек Кулматовтун жана Бишкек шаардык мэриясынын жооптуу кызматкерлеринин үйлөрүндө соттун санкциясынын негизинде тинтүүлөр жүргүзүлгөн. Бүгүн мурдагы калаа башчысы УКМКга экинчи жолу суракка келди. Анда ал журналисттерге комментарий берип, кытайлык грантты пайдаланууга катыштыгы жок экенин билдирди. Азыр нецелевое использование средств деп Бирок бул акчаны биз мэрия көргөн жок да. Бул акча тибия өзү мектепти салган. Ошондуктан бүгүнкү күнү ущерб дегенди мен түшүнбөй атам да. Каяктан эмне кандай ущерб болуш керек? Бул грант болчу, гранттын ичине бизге акча берилген жок мэрияга. Өзүнчө мына биз технический надзор кылып анан коммуникацияны апарганбыз да тияк. Ушул мэриядан чыккан акча ушул болчу. Башкасын алар өзүлөрү компанияны тандап алып, өзүлөрү барын салган да. Кыргыз өкмөтү менен кытайлык TBA компаниясынын ортосунда түзүлгөн келишим боюнча аталган компания Бишкек жебин модернизациялоодон тышкары 2 млн долларга баш калаанын четиндеги Калысордо конушуна бала бакча жана 1200 орундуу мектеп куруп бермек. Кийин ал 750, андан кийин 660 орунга чейин кыскарган. Мындан улам буга күмөн санаган Жогорку Кеңеш тарабынан түзүлгөн депутаттык комиссиянын мүчөлөрү мектептин курулушу менен таанышып келген. А башында ошол 2 млн долларга 2 мектеп жазылган экен. А кийин бир мектеп иши кошумча бюджеттен акча кетип калды. Ошол жерде бизде мындай күмөн пайда болгон. Бая күмөндөгөн жерлердин бардыгын беребиз, а тергөө органдары аныктайт. Чын эле ушул мектеп ушунча турабы, эмне үчүн бюджеттен кошумча кеткен, ошолор боюнча баягы териштирүү башталды го. Депутат комиссиянын корутундусунда аталган фактыны текшерүүнү укук коргоо органдарына тапшырышканын кошумчалады. УКМК Кубанычбек Кулматовдун баш коргоо чарасын каралып, эч жака чыкпоо боюнча чечим кабыл алынганын кабарлады. Мирбек Айтекеев, Александр Симонов, НТС.